Ассалому алейкум, туугандар. Кийинки автоунаа Матиз 2. Өзбекстан мамлекетинен чыгарылган, туугандар. Жылы 2004. Сыртында иштери бар, туугандар. Сыртында, кузовунда иштери бар. Мотору жакшы, ходовойлору жакшы. Ички салонун көрсөтөбүз сиздерге, келиңиздер. Простой комплектация, туугандар, электропакет жок, гидравлика жок, туугандар. Баасы 140 миң, дагы түшүрүп берип болот. Боло турган баасы 130 миң, дагы түшүрүп берет, туугандар. Номерди көрөсүздөр, чала бересиздер ошол номерге. Ээси түшүрүп берет, туугандар, дагы. Так. Номерди көрсөтөбүз, номерге чала бериңиздер, туугандар. Сыртында ушундай кемчиликтери бар. 4 баллону кышкы баллон. Мынакей, ушул номерге чалыңыздар. Механика. Башкаларга бөлүшүңүздөр. Адресибиз, туугандар, Жапалак унаа базарына жетпей, Жапалак унаа базарына жетпей. Бул жерде Россия заправкасы бар. Заправкадан 50 метр жетпей сол жака кирип кетесиздер. Сонун авто. Өзүңүзгө жакшы автоунааны тандап алыңыз, туугандар, келиңиздер.